Урматтуу көрүүчүм, эгер сиз Share Channel элдик каналында биринчи жолу болсоңуз, сөзсүз түрдө подписаться баскычын басып, лайк коюп, комментарий калтырыңыз. Баса коңгуроону басканды унутпаңыз. Бул биз үчүн өтө маанилүү. Көңүл бурганыңызга рахмат. Саламатсызбы, урматтуу телекөрүүчү жана ошондой эле YouTube көрөрмандары! Сиздер көрүп жаткан Share Channel YouTube каналы жана ошондой эле Жетинчи канал. Аны алып барып жаткан менин атым Шергазы Турдукулов. Биз бүгүн кыргыз жери сопсонун, кыйласынан Ош сонун демекчи, ордолуу Ош шаарынын Ош улуттук драма театрынын алдында турабыз. Бүгүн мына ушул жерде, өзүңүздөр көрүп тургандай, 18-март, Тамашоо лигасынын сегизинчи сезонунун чемпиондору, Ак калпак кубогунун эки жолку жеңүүчүлөрү жана ошондой эле Супер KG кубогунун ээлери Универсал командасынан алгачкы өздөрүнүн тушоо кесүү концерти болмокчу. А биз сиздерге мына ушул концерттен чакан репортаж тартуулайбыз. Көгүлтүр экранга жакын келиңиздер, биз даярбыз, сиз даяр болсоңуз, баштадык. Урматтуу көрүүчүлөр, биз ар дайым концерттин даярына келип, коюлуп жатканда көрөбүз. Ал эми концертке чейинки даярдыктар кандай жүрөт, концерт берип аткан ар бир эл тааныган инсандар кандай даярданат? Бүгүн да болсо Универсал командасы мына ушундай сахнаны укмуш жасалгалап, концертке чейин даярданып атат. Чогуу көрүңүздөр. Ассаламу алейкум! Алейкум. Куттуктайбыз, концертиңиздер кут болсун! Той кут болсун дейсизби, а? Эң сонун маанай кандай биринчи? Маанай беш. Беш бармак. Толкундануу болуп атат ошо. Толкундануу, э. Мен бир нерсени сурайын деп турам да. Ар бир тамашоо лигасында чемпион болгон команда чемпион болгон жылы эле өзүнүн концертин дароо берет да. Бул эми салтка айланып баратат. А эмне үчүн Универсал командасы сегизинчи жылы чемпион болду, арадан ушунча убакыт өткөндөн кийин эми концертин берип атат? Шарт ушуга туура келди. Биз өзүбүз ушуну туура көрдүк. Чемпион болгондон кийин беребиз, бербейбиз, беребиз, беребиз деп кыйла ойлонуп, ойлонуп, эми убакыт деген ушул экен. Баардыгын убакыт чечет, убакыт дары дейт го, ошондой эле убакыты эми чыккан экен. Кудай ушул күндү насип кылган экен, ушул күнү баштап атабыз. Биз бүгүн таластыктын образын көрө алабызбы? Бир аз таластыктын эмес, спортсмен образын көрөт. Дагы бүгүн кимдерди көрө алабыз сиздердин концертиңиздерде? Ал пока жашырын болуп тура берсинчи, сыр болуп, секрет болуп тура берсин. Жок, эми мунун баары кийин чыгарасыңар да. Айжамал Кабулова эжеке, Данияр Эрматов. Данияр Эрматов келет, эң сонун. Даярдык кандай? Даярдык эми колдон келишинче даярдандык, ошону беребиз. Бул концерт ушул боюнча токтоп калабы же уланабы? Буюрса, уланат көп жылга. Кайсыл кайсы жактарга барасыздар, мындан кийинки пландар? Ушул концерттин сценарийси мененби? Көп болсо Бишкек менен Москвага чейин барабыз. Анан бирок жыл сайын жаңы концерт бергенге биз ушундай максат койгонбуз. Бул концерт менен мекенибизди, кудай кааласа, бир кыдырабыз, даярданып тургула. Буюрса, жакшы ниеттер бар. Жылына эки жолу дагы концерт беребиз. Эгерде күчүбүз ашып ташып сонун болуп атса, эки жолдон элге жакшы маанай. Мына хаммер бузулбай турса эле. Не, хаммерим бузулбай турса эле, адырмы адыр чыгып калат. Хаммер бузулуп калса, Лексус чакырасыз. Ооба, болсо. Бузулуп калса, Америкага кетип калат да, лобовойун жуудурган. Көп убакыт кетип Эң калат. сонун, ийгилик каалайбыз анда сиздерге, эң сонун. Сиздерге дагы ийгилик. Жакшы өтсүн. Жумуштарга ийгилик болсун. Бар болуңуздар. Урматтуу көрүүчүлөр, буюрса, Универсал командасынын маанайы беш, даярдык аябай жакшы. Буюрса, концерт жогорку деңгээлде болот деп толугу менен ишендирип кете алабыз. Анда эмесе улантмакчыбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр мына ушул No Name командасынын капитаны Мурат Жалиевдин жанына барып, кызыктуу суроо жооп интервью кылайын деп турам. Кандайсыз, ден соолуктар кандай? Аллага шүгүр, четкий. Сонунбу? Каяка карайм, сени карайм, мына карайм. Өзү сизди көргөндө эле адамдар күлкүбүз келет дейт да. А, ушундай болуп калды го, ушундай жаралып калдык. Бул жерде алып баруучу деп биз Кадыр Жарматовду көрүп калдык да. Эмне үчүн сиз алып барбайсыз? Бул балдардын тандоосу, балдар менен кеңешип, сүйлөшүп, ошо Кадыр Жарматовду тандашты. Себеби дегенде, көпчүлүк жерге барганда ошо Мурат Жалиев, Мурат Жалиев болуп кала берет экен. Анан каке дагы кичине иштесин. Реклама болсун дейсизби? Жок, андай эмес, эми бир аз ушундай келиштик. Универсал командасы баягы айтып калды, Мурат Жалиев капа болбоду десем, жок, капа болгон жок, агайыбыз ал чыгып, куттуктоо сөзүн айтып, анан кошумчасын кошот деди да. Сыр болбосо, кошумча алып келдиңизби, канча алып келдиңиз? Конверт ала келдим. Бул конвертти ала келдим. Кудай буюрса, ушул төрт балабызга кичине бир нерсесине жарап калсын деп 200 сом алып келдим. 50 сомдон бөлүп алышат болуш керек. 50 сомдон бөлүп. 50 сом. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн Универсал командасынын концертине улуу муундан жаштарга чейин келип олтурат. Жаш ортолугу чектелмей жок. Мен байкап турам, ошондуктан келиңиздер, концерт башталганга чейин элдердин маанайын сурап, бир аз баарлашып өтөлү. Анда кеттик, баштайбыз. Куш келипсиз. Универсал командасынын күйөрманы болосузбу же досу, тууганы, таанышы болосузбу? Күйөрманы болобуз, күйөрманы. Универсал командасынын эмнеси жагат сизге? Эми бизге көбүнчө оюндары жагат, эми оюндары жагат, тамашалары жагат. Жигиттер, кандайсыңар? Жакшы жүрөбүз. Настроение кандай? Сонун го. Сонунбу? Кимдин концертине келдик? Универсал концертине. Универсалдын концертине. Кайсы оюнчу мыкты? Эң мыкты Тайыр деп ойлойбуз бизчи. Себеп өзүбүздүн жердешибиз болот дагы. Сиз кайдансыз? Кадамжайдан. Күлкү тартуулайлы деп концерт коюп атат. Күлүп келгенде даяр болуп турасыздарбы күлгөнү? Ооба, аябай даярбыз. Сиздерчи? Ооба. Макияж бузулат деп коркпой элесиздерби? Жок. Коркпой элесиздер, э? Колдойбуз. Колдойсуздар. Универсалды колдойбуз биз дайым. Универсал командасынын кайсы оюнчусу красавчик, сулуу? Кадыр. Ким? Кадыр. А, то есть Садык. Садык, э? Сиз үчүн? Ак Тилек. Ак Тилек. Тайыр. Тайыр сулуу дейт. Тайыр. Гүл, кимге беребиз? Ак Тилекке. Гүлдү кимге беребиз? Ак Тилек. Маанай кандай? Маанай сонун. Бүгүн эс алып кетейин деп келипсиз да? Ооба, бүгүн бир барып күлүп келейинчи деп келдик. Универсалдын кайсы жигити красавчик, айтып коюңузчу. Баардыгы красавчик, характерлери да красавчик. Анда Айжамал, мына Айжамал да концертке, кудай кааласа, келип. Качып келаткам да. Бүгүнкү жигиттерден, ушул Универсал командасынын жигиттерине ийгилик каалайбыз. Бүгүн ошол Универсал командасын колдоп, президентибиз келип олтурат. Жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, рахмат. Мына Универсал командасы молодец, элге пайдасы тийип атат, ошону айтып коеюн деп ошо. Универсал командасын сиз кантип колдоп келип калдыңыз? Мен Универсал командасы менен 1946-жылы Лаңнандын Фунфун арында таанышканмын. Садык көбүнчө балык жейт эле. Садык менен таанышканмын. Анан Тайыр көп сүйлөгөндүктөн жактырып калганмын. Анан Калыбек деген өтө чоң, 48, 48, 48 килограммдан өтө көп Калыбек. Анан Тайыр, Ак Тилек деген бар, өзүнчө эле катый берет. Мен Ак Тилектен өтө корком. Универсал командасы, концертиңер кут болсун, куттуктайбыз. Кандай дедим, болобу? Бүгүнкү концертке аябай чоң мээнет кылдыңар. Кудайым өзү, Аллахым өзү колдоп, элге уят болбой, тамашаңар өткүлүктүү болуп, жүзүңөр жарык болуп, бүгүнкү концертти жакшы өткөргөнгө Кудайым өзү насип эткен болсун. Универсал. Универсалдын чыныгы күйөрмандары кайдасыңар? Универсалдын спортсмен күйөрмандары кандайсыңар? Добрый вечер! Көп түкүрсө тор болот дейт. Бир жакшы бир бата менен баштабайлы, кандай дейсиң? Кандай, бир ала канчайым аксакал болсун. Жеңишең экен, ордуңуздан туруп бата берип кайда отурасыз? Сол жакта жеңишең. Бералган билетине ыраазы болсун. Силер жакшы күлкү дүйнөсүндө бизди саякатка алып чыккыла. Итkelегенди күлдүргүлө таптырабай. Айжамал Кадылова сиздер үчүн. Айжамал Кабылова, өзүңүздөр көргөндөй, бүгүн Универсал командасын куттуктап келип олтурат. Маанайыңыз кандай? Универсал командасына каалоо тилегиңиз? Маанай эң сонун. Универсал командасын мен бул инилеримди өз бир туугандай эле көрөм. Мына ушул булар концертке даярданганына, менин билишимче, декабрь айынан баштап эле даярданып келатышат да. Мына ушул жаңы жыл астында айтышкан: «Эже, концертибиздин коногу болуп бересиз, унутпаңыз, жазып коюңуз», — деп. Сиз маегиңизди айттыңыз эле, эсиңиздеби, жүрөктүн ыры чыкпай атат депчи, эмнегедир деп. Бирок жүрөктүн ыры чыкты окшойт, акыркы чыгарган Сенин чыгармаңыз. Эме, кофе таймдан кийин мага күч келди. Күч келдиби? Ошондон кийин жүрөктүн ыры чыкты окшойт, э? Кайсыл да жүрөктүн ыры чыкты десем болот, себеби бүгүнкү күндө. Ар эки адамдын бири эле мага мына ушул ыр жөнүндө аябай көп суроо узатышып жатышат: эмнеге көбүнчө мындай кайгылуу, муңдуу ырларды ырдайсыз деп. Жок, бул менин жашоомо эч кандай тиешеси жок. Тиешеси жок, э? Бул болгону мен лирикалуу ырларды көбүрөөк жакшы көрөм, жүрөктүн ырларын жакшы көрөм. Ошол нерсени сиздердин да жүрөгүңүздөргө жеткиргенди аракет кылам. Эми сизге айтайын дегеним, бүгүн Универсал командасын колдоп келип отурасыз, э? Ооба, Универсал командасы. Мен, мисалы үчүн, жалгыз азыр келип атсам, булар төртөө барып, менин Бишкектеги концертимди колдоп беришкен. Андан кийин Ошко 2 күн койдум, ага дагы келип, өздөрүнүн таланттарын көрсөтүп кетишкен. Ошондуктан мен дагы буларга өзүм куттуктап келип олтурам. Азыр, Кудай буюрса, булардын концертинде мен дагы ырдайм. Арасынан кайсы жигит сулуу? Төртөөнү илип койду бул жака, караңызчы. Сиздин оюңуз боюнча, сизге окшош. Баары эле өзүнө өзү сулуу деп ойлойт. Баары өзүн сулуу деп ойлойт дейсизби? Эң жакшы. Бул жерде баягы бойдогу сулуу болот да. Бойдогу, э? Ооба, бойдогу ким экенин билесиздер да. Бойдогу мен дей берейин. Эң сонун. Бойдогу мен, ак тилек. Жакшы, эң сонун. Бар болуңуз. Беркилер деле ар бири красавчик, сулуу. Мыкты жигиттер, э? Мыкты жигиттер. Чындыгында. Анан ак тилекти мен бир тууган инимдей деп ушулар да өздөрү айтып калышат, бирок мага төртөө тең бирдей. Бирдей, э? Ийгилик, жигиттер! Ийгилик! 40 000 сом акчаны сыйлайм. Рахмат. Мурат Жалиевке сөз. Ассалому алейкум. Эми мындай карап турсак, могул жактан биз ноунейм командасы үчөөбүз бир килдейген эле киши болуп калыппыз. Эми азыр мен кичине бир нерсе кыла келдим эле. Мурат Жалиевдин үй бүлөсүнүн атынан 45 000 сом. Анан жана ошондой эле могул жакта төртөө турат. Кадырдын өкүл баласы бул Садык, Тайырдын өкүл атасы Имаш. Имаш, ордуна туруп койсоң болот. Имаш турат. Ал эми ак тилек пока что өкүл атасы жок. Менин өкүл балам калың, ошондуктан мен бир чапак кийгизип коеюн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Универсал командасынын концерттик программасы дагы жогорку деңгээлде болуп, келген күйөрмандар ыраазы болуп, жада калса концертке тойбой калып кетишти. Ошондуктан бүгүнкү концерт эң жогорку деңгээлде болду. Эгерде сиздерге бүгүнкү биздин видео репортаж жаккан болсо, анда лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар, баса Share Channel YouTube каналына катталганды унутпаңыздар, жазылыңыздар, коңгуроону басыңыздар. Эгер сиздерге жаккан болсо, лайк көп болсо, комментарий көп болсо, мындай видео репортаждарды көп-көп жасап, сиздерге чагылдырып берип турабыз. Менин атым Шергазы Турдукулов. Урматтуу көрүүчүлөр, жалаң гана жакшы жаңылыктар менен көрүшөлү, көрүшкөнчө.